Мынакей, биз азыр ушул булак чыккан жерде турабыз. Мына биздин ылдыйыбызда Көк Бел айыл. Ушул Көк Бел айылынын жолунун боюнда мечит бар. Бул жерден Жакып аке эсептеген, бир грубо эсептегенде, 2 километр болуп атат да, 2 километр болуп атат. Бул Көк Белдеги эски жол, баардыгы билет, эски жолдун так тушунда турабыз. Биз суу тарта турган болсок, самотек менен ушу эски жолдун чети менен гана тартып кетебиз. Мынакей, мен баардык спонсорлорго кайрылат элем: келиңиздер, биз, кудай буюрса, сууну мынакей жакшы жерден табып, кудай буюрса, баштаган атабыз. Ушу спонсорлор көп бизге кайрылгандар болгон, баардыгыңыздар бизге чыгыңыздар связьга. Кудай буюрса, ушул жерге кичинекей бассейн куруп туруп, самотек менен мечитке суу тартканга биз, кудай кааласа, даярдап, уже даярбыз. Буюрса, биздин спонсорлор гана чыкса, иншаллах, биз ишти, иншаллах, баштайбыз. Аллах ыраазы болсун сизге дагы, ушул булакты таап, ушул жолду түзүп бергениңиздерге. Келиңиздер, ошол Аллахтын жолунда кызмат кылам дегендер, мынакей, биз ошол кызматты, кудай буюрса, сиздерге тартуулап берип жатабыз. Рахмат, ассаламу алейкум. Саламатсыздарбы! Азыркы учурда булактын башын тазалоо иштери жүргүзүлүүдө. Бул биринчи булак, андан кийинки булак уже тиги жакта казылып атат. Азыр, мынакей, уже бул жак 1,5 метрдей казылып калды, суу жакшы чыгып атат. Жаңы таптык да. Мына азыр жаңы эле табылган булактын башы азыр тазаланып атат. Бул андан бул булактардан чогулуп барып, тияктан колодецке түшөт. Ал колодецтин эмеси казылып атат азыр, ямасы. Чыгаруу оңой эле болдубу бияктан? Кыйынчылык болот экен да өзү, эмеден экен, түп жагынан экен да. Өзү эмесин көзү мына көрдүңбү, чыгып атат. Анан ошону мына тамырларды кесип, анан кийин чыгардык да, анан ошодон кийин анан чыгып калды. А так биякта почти жок эсе экен да бул жерде, бул жаңы чыккан булак болуп атат. А тиги жер эски эме оозду жана талдын түбүндөгү. Ушул менен эки булак биригип туруп, тигил кудукка барып коет, э? Кудукка барат да. Анан кудуктан дальше анан дальше шлангилер менен кетет. Шлангилер менен мечитке кетет. Бул жерге жартысын калтырабыз, эки жака кетет да. Бул жакта Айке, малдар да суу ичкенге эме кичине ноолор бар, ошого да суу агызып коюп атабыз да, эки иштен бир иш. Түшүнүктүү. Бүт мына. Азыр колодецтерди көрөлү. Мейлиңиздер, байкелер, анда жумушуңузга ийгилик. Биякта да карайлы. Бул жака колодецке место даярдалып атат, уже 70-80 сантиметрдей казылды, дагы тереңирээк казылат. Бул жакта колодец болот.